Көчөлөр ар түрдүү жарык менен кооздолуп, баардыгы чыдамсыздык менен күткөн күнгө аз калды. Жаңы жылга эски жылдын алып келген оор жүктөрдөн кутулуп, жаңы үмүттөр менен жаңы жылга киребиз. Жаңы жыл, жаңы пландар, жашообузда жаңы нерселерди баштоо баардыгыбызды толкундантат. Кээ бирлеринин жаңы жылды бир гана машаякчылар куттукташат деген жаңылыш ойлору бар. Машаякчылардын майрамдаган Исанын туулган күнү менен жаңы жылдын убактысы жакын болушу мүмкүн булардын чаташына себеп болот. Келгиле биз бул майрамдардын айырмасын көрөбүз. Биринчиси бул маанисинде, экинчиси убактысында, үчүнчүсү майрамдалышында. Жаңы жыл деп сөздүн өзү эле айтып тургандай, жаңы нерсенин башталышы, эски нерсенин бүтүшү. Жаңы жыл 1 январь күнү майрамдалат деп эң биринчилерден болуп Рим падышасы Юлий Цезарь 46-жылы биздин заманга чейин байыркы Рим империясында бул майрам Янус деген тандоолор жана ар бир башталуунун эшиги деп саналган кудайына арналыптыр. Январь айы ошонун атынан аталып калган. Ошондон бүгүнкү күнгө чейин дүйнө жүзүндө көп өлкөлөрдө 1 январь күнү майрамдашат. Ал эми Крисмас бул мааниси Исанын туулган күнү. Иса бул дүйнөгө 2000 жыл мурун Бейтлехем шаарында төрөлгөн. Анын төрөлүшүн көп пайгамбарлар айтып келишкен. Бул төрөлүү аркылуу дүйнөгө куткарылуу келген. Бул майрам машаякчылардын чоң майрамдарынын бири. Тарых боюнча бул майрам 4-кылымдарда майрамдалып башталышын көрөбүз. Байыркы Рим империясынан башталып, анан башка өлкөлөргө тараптыр. Негизинен бул майрам жарыктын жана үмүттүн майрамы болот. Эмнеге? Анткени машаякчылар үчүн Исанын качан, каякта төрөлгөнү маанилүү эмес. Көбүрөөк маанилүү болгону эмне үчүн төрөлгөнү. Ыйык китепте айтылган себептеринин бири бул адамдарга Кудайдын ким экенин көргөзүү үчүн Кудай бул дүйнөгө адам кейпинде болуп келди. Анын адил экендиги рух аркылуу далилденди. Ал периштелерге көрүндү, элдер арасында жар салынды. Мындайча Исаны көргөн ар бир адам Кудайдын жүрөгү кандай экенин, ал үчүн адамдар кандай маанилүү экенин, адамдар үчүн эмне кылаларын көрсөткөн. Адамдарга куткарылуу алып келүү үчүн бүт тараптан бизге окшош болушу керек эле. Өзү сыналып, азап тарткандыгы үчүн сыналгандарга жардам бере алат. Иса бул дүйнөгө келди. Эч күнөө кылбай жашады жана биздин эркиндигибиз үчүн айкаш чыгачка кадалды. Ошол үчүн Исанын туулган күнүн майрамдашат. Бул майрамда белектер менен коштоп, машаякчылар бири-бирин куттуктайт. Эмне үчүн белек беришет? Анткени Кудай Иса аркылуу бизге өмүр белек кылды. Туулган күнүң менен Иса.